урматтуу апалар эжелер карындаштар кудайым бүгүнкү дагы кылган ибадат тұтқан туткан ұрыз орозолорубузду кудайым өзү кабыл кылсын кемчилиги болсо кудайым өзү кечирсин биздин ибадаттар кемчиликтүү болсо дагы кабыл кылчу бир алла андан башка биздин таянарыбыз дагы сүйөнөрүбүз дагы үмүтүбүз жок бүгүн кудай өзү биз башка сүрөнү өтүшүбүз керек эле бирок улам мына орозонун оны да келип калып атат анан бизде белгилүү мына куран сүрөлөрүнүн ичинде токсон жетинчи сүрөө бул ал қадр сүрөсү лайлатул қадр қадр түн сүрөсү ошону бүгін кудай насип кылса кыскача ушул кадыр түн сүресі туурасында мунун турасында өзі өзүбүзгө зарыл болған нәрселерін әлбетте бұл жерде араб тіліне тиешелүү грамматикаға тиешелүү басқа дағы көп нәрсесі бар тапсирде біз аларға қайрылбайбыз жалпы эле зарыл болған айтылчу нерселерге токтолобуз суратул қадр қадыр, әл қадыр дейбиз кадыр сүрөсү Mekke doğrunda düşürülgün sürülürdün. Beş ayattan turat. Emni çün bu sürü kadır sürüsü de vaytılıp kaldı. Bu cirdeki kadır sözünün leylatul kadır, bizde kadır tün leyle deyip tün de Leylatul kadır degen kadır tün degen. Kadır tün sürüsü. қадыр сүрөсү кадыр деген сөздүн мааниси эмне ушул сүрөнүн өзүнүн атынын мааниси муну суммият суратул кадр бул суратул суратуль деп аталып калгандыгынын себеби ал азама о шараф деген мааниде экен демек өтө бир кадыр бар кадимки эле кыргызча биздеги бир нерсенин адамдын қадыр баркы ға, дагы эмне нерсени ушундай кадыр барк деген мааниде колдонобузго ошондой эле мааниде бул жерде да колдонулат экен демек бул түн ушундай бир кадырлуу барктуу чоң оорду бар деген маанини берет эмне үчүн бул түн ушундай кадырлуу барктуу орду бар түн болуп калды эмне себептен демек ушул туурасында ушул кадырлуу бир түн туурасында барктуу бир түн туурасында анан бұл дағы қадыр, бул түн дағы, демек алла таала бұл түнгө берген бір қадыр болуп атат шариятыбызда алла таала кей бир жайларга шундай бир өзүнө өзгөчөлүү қадыр, барк өзгөчөлүк кыргызча айтканда бир касиет берип коет мисалы ошондой жерлердин жер бетинде биз жакшы билебиз мекке медина мекке шаарынын тегереги чөлкөмүн харам деп айтабыз мекке шаарындагы белгилүү кааба турган мечитти месжидул харам харам мечити деп айтабыз ошондой жер бетинде кудайым бир ыйыктыкты берип койгон жер бар албетте биз мусулмандар бир гана кудайга сыйынабыз канчалык жер бетинде кадырлуу нерсе болбосун бирок биз аны кудайга теңебейбиз пайгамбарлардан баштап периште елдерден баштап колубуздагы құдайдың сөзі болған құран болса дагы біз құдайдың өзүнө ғана сыйынабыз құранды құдайдың сөзі деп кабыл алабыз жер бетіндегі эң ыйык нәрселердің бірі ушул колубуздагы құран китеп құдайдың сөзі. бірок біз бұғадағы құран куран өзін қойып алып құран китептин өзіне сыйынбаймыз эң сүйікті пайғамбарлар адамдардың арасынан пайғамбарларға да сыйынбаймыз Peygamberlerin içinden en akhir kısı suyuktuğusu öz özdüm Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kadar sayın bayıbız. Birok şunday şa'air bolu esiptelgen. Şa'air degeni şa'airullah Allah'ın bir şa'iraları var. Şa'ira deyip Arap dilindeki söz bu degen Kuday taalanın özünü, Kuday'dan dinini, Allah'ın ökümünü, buyruğuna açıktan açık dalalat kılıp kürsütüp turgan nerseni şair edip koyadı. <laughs> Bana bir şu koluğuzdaki Kur'an e, dindeki mıktı alım, ulamalar, avliyalar dağı şairullah çeyin Şu Mekke, Medina bizdeki azandın aytılıp turuşu жума намаздардын окулушу айт намаздардын окулушу бул дагы биздин ушул кайсы жерге барсаңыз мечит бар болсо эл чогулуп айт намаз окуп атса жума намаз окуп атса беш уақ азан айтылып намазга чакырылып турса бұл жерде мусулмандар бар экендигинин ислам динин кармангандар бар экендигин жалгыз аллага сыйынган чыныгы момун мусулмандар бар экендигинен кабар берет ушул дай нерселердин баардыгы чыныгы кудайга өкүмү жүрүп тургандыгына далалат кылган нерселер булардын баардыгын биз шааирулла дейбиз айтайын дегеним шариятыбызда ушундай улук болгон касиеттүү болгон жер бетинде бир ыйыктыкка ээ болгон нерселер бар ошону шариятыбыз өзү көрсөткөн ошолордун бири мына бул жерлерде дейбиз жайлар бар атайын ұйықтығы белінген мекке медина пайгамбарыбыздын ә, мүрдөсү дағы ошого окшогон андан тышқары жөн эле бул жерлер эле эмес орундар эмес да бар кудайым улуктап қойған, бір урмат сый берип койгон кадыр барк берип койгон убакыттар бар мисалы ошонун ичинде жума күн gün. жума күндүн ичинде өзгөчө дагы бир дуа кыла турган учур бар дуа кабыл боло турган анан дагы намаз окулчу уақыттар, өзүнчө мурун парз намаздардын артынан кабыл болчу ушул учурларда убакыттар бар уақыттардың убакыттардын бири жөнөкөй убакыттардан айырмаланып ә, мисалы орозо он эки айдын бирөөсү рамазан айы орозонун ичиндеги қадыр түн мисалы ушундай болып, құдайым кээде бір уақыттарға, кээде бір, орундарга кээде дагы адамдардын жекече өзүнө мисалы бир адамдарды пайгамбар кылып кудайым тандады барды эле чекеден адамдар пайгамбар боло бербейт демек шариятыбызда да шындай бир ыйык болуп улук болуп барктуу болуп кадырлуу болуп эсептелген кудай алдында дагы ошондой нерселер бар экен кудайым өзү аны бизге урматтап сыйлап бул Ұрматтап, бұларды ұрматын жайына коюп таазим кылып кадырын бұл кадырлап барктоо бул куранда айтатдейт бул адамдардын жүрөгүнүн такыбалыгынан болот кудайым өзү түшүргөн куранды биз ушунчалык улактап барктап кудайымдын урматы болгон нерсени биз урматтабасак құдайдың рахматына ырайымына лайық болбойбуз ақырғы пайғамбарымыз мухаммад мустафа саллаллаху алейхи вассалламды алланың хабиби дейміз аллахым өзү хабиб деп хабибулла деп атаған. біз дағы алланың сүйүктүүсү деп өзүбүздүн сүйүктүү пайгамбарыбыз мухаммад мустафа саллаллаху алейхи вассаламды жақсы көреміз пайғамбарымызға тиешелүү болған нәрсені барын жақсы көреміз жаткан жерінен бері жақсы көреміз егер пайғамбардың өзін жақсы көрөбүз биз пайгамбардын өзүн жакшы көрбөсөк ыйманыбыз толук болбойт демек ушундай мен айтайын дегеним шариятыбызда да ушундай кээде бирөөлөр мындай бир нерсени ой бул кадырлуу барктуу урматтуу сыйлуу мындай ыйык нерселерден десе эле чоочуп -чо эле бул ширк болуп кетти деген нерселер түшүнүк кире баштады да биз аны ширк кылып кудай дебейбиз кудайга окшоп ал жаратат дебейбиз кимди болсо дагы да кудайдан да? башканын баардыгын биз макулук деп билебиз кудайдан башканын баары эч кимиси сыйынганга ылайыктуу эмес курандан баштап пайгамбарыбызга чейин біз құранға да пайғамбарымызға да сыйынбайбыз бирок кудайым көрсеткен айтқан ұрмат сыйын кабыл алабыз урматтайбыз сыйлайбыз ушунчалык пайгамбарды сүйөбүз сүйбөсөк ыйманыбыз толук болбойт құранды сүйеміз кордобойбуз пайғамбар менен құранды кордогусу келген адам өзі кор болады бұл дүниеде де кор болот акыретте да кор болот биз мусулмандар ушул кудайдын дининин кудайдын өкүмүнүн буйрук белгилеринин баардыгын урматтап сыйлайбыз баш үстүбүзгө дейміз башымдын үстүндө болсун ушул нерселер кудайдын буйругу болсо колумдан келишинче жан үрөп мен жанымды сарптап болсо да урматтайм сыйлайм кудайдыкы деген нерсенин баардыгына даярмын жанымда болгон нерсенин баарын чапканга даярмын садага кылып жиберейин деп баардыгыбыз мусулмандар ушундай ыйманыбызды дагы улуктап кудай улуктаган нерсени биз да улуктайбыз айтайын дегеним ушул биздин мына рамазан айы дагы улук ай болсо ошол улук айдын ичинде дагы бир улук түн бар бул түн кандай улук эмне үчүн улук болуп калды кудай буюрса азыр сөз кылабыз ток етер токо етер жерин айтканга аракет кылабыз демек ошол монгу суратул кадыр кадыр сүрөсү деп аталып калышынын себеби дагы бу жерде кадыр деген кадимкидей эле улук урматтуу сыйлуу барктуу даңктуу касиеттүү деген маанилерди берет Неге десе бұл ұшыл қадыр түнінің сыпаты өз үшіндай. Сөйі бұл түнді, бұл түнінің үшіндай қадырлығы ол қалғандығыны Құрандың түшкендігі үшін. Құран ұшыл түнді Құранды құдайым түшіріп түр. бұл 5 аяттан тұрған қадыр сүресінің бірінші аятында Аллах талар үшіндай деп айтады. Астазу біллә сөзмө сөз мисіз? бұл жердегі аяттын мәнісі, аллах таала айтып атат Құранды түшірдік біз. ушу кадыр түндө түшүрдүк дейт биз түшүрдүк куранды кадыр демек ушул қадір түнді дегенде неге қадір түн деп атат ушу кадырлуу түндө бул түндүн кадыры сыйы барқы, орду касиети деді ушундай түнді Құран түшүрдүк деп атат бул сүрө жалпысынан өзүнүн ичине эмнелерди камтыйт суратул қадыр кадыр түн сүрөсүн ичинде негизи бул баягы буга чейин айтып келгенбиз мекке доорундагы түшүрүлгөн сүрөөлөрдүн өзүндө бир өзгөчөлүгү бар мадина доорундагы түшүрүлгөн сүрөлөргө салыштырмалуу да Айрықша бұл мекке орындағыларда Құран каримдин түшу кантип башталып түшкөн Құранды кантип қаулалышқан алышкан тәлім таалим таухид алланың жалғыздығы құдайдың бірлігі барлығы алланың сыпаттары адамдар Құдайды, құдайды жакшы тааныбагандыгына байланыштуу бұл меккеде орындағы сүрелерде ушул акыйда мәселесіне көп қайрылып, құдайды туура тану құдайды жападан жалғыз деп білу сыйыну бір ғана құдайға болорун құдайдан басқа нерсенин эч бири сыйынууга ылайыксыз экендиги кудайдан башка нерсеге сыйынам деген адам динден шығып құдай жолынан шығып кетерлігі Ошол нәрселер айтылады. анан дагы ушул бул сүрөдө демек курандын ушу кантип башталышын түшүшүн айтат дедик себеби кадыр түндө түшкөндүгүнөн кабар берип атат анан дагы ушул кадыр түндүн өзін өзүнүн фазилети артыкчылыгы ошо касиети эмнеде башка күндөргө түндөргө айларга салыштырмалуу бул түндө ошону улуктугун айтат эмнеси менен экендигин бул сүрөдө айтат анан дагы түндө периштелердин ал периштелердин сап башында жибрайил алейхисаламдын келгени алар дагы түшкөн жөн түшпөстөн бир топ кудайдан болгон бир нур алып түшөрүн бір берекеттерди жақшылықтарды, Алланың ыймандуу салих Құдай деген чынығы, Құдайдың құлдарына шундай жакшылыктар алып түшөрү айтылат аны ошо эң ырайымдуулардын ырайымдуусу олған Алланың буйругу менен алып түшкөндүгүн айтады. мындай нерсени Құдайым жалғыз өзі білет кемге берішті? ошондуктан Кудайдын каалоосу менен кимге бер деген болсо, бул периштелер берип ошону таратып чачып чыгат. Бул ушундай түн. Болуп тур. Анда жалпысынан ушул нерселер айтылса, бул сүрөнүн ичинде. Бу кадыртын күнү Куран түшүрдүк деп Алла Таала биринчи аятта айтат экен. Инна анзалнаху фи лейлатил кадр. Биз Куранды түшүрдүк, ушу кадыр түндө түшүрдүк деп айтат. мунун эмне мааниси бар кантип түшүнсөк болот аны түшүрдүк дегенде кантип түшүрөт куранды түшүрдүк деди биз буга чейин укканбыз кабарыбыз бар пайгамбарыбызга куран жыйырма үч жыл аралыгында түшүрүлгөн бөлүнүп бөлүнүп сүре сүрөө болуп аят аят болуп окуяларга байланыштуу иши кылып жыйырма үч жыл аралыгында түшүрүлгөн буерде биз куранды түшүрдүк деп кайсы куранды кандай болуп түшүргөндүгү жөнүндө сөз болуп атат десеңиз Ma'ana nuzul el-Kur'an fi leyletil kadr ma'ala ilmi bi ennehu nezela munaccemen mukassatan ala mede thalasin ve Biz biliyoruz, şu 23 bölünüp çıkındık mı biliyoruz. şu kadr tüm günü düşürdük deyince ne mühendisliğine ulaştıysa, ennehu iptede enzele hu leyletel Qadr. Bu, Kur'an'dın düşüp baştalışı, birinci peygambarımızda vahiy olup düşürülüp başladığında, şu kadr tüm günü düşürüp başladığında Lenne ba'sete nebi sallallahu aleyhi ve sellem kanat fi Ramazan. Biz bilemiz peygamberimiz peygamber bolup dayındalıp anan birinci ret janagı Iqra suresi tüşkön gezdi Şul Ramazan tündöründe bolğan. Ramazan kündüründe. Hı? Hmm? Ramazan ayında şu Kadır tün tünü olguan eken de Peygamber uzağa tüşürülgün Ayat Birinci Bunu bu Sürünün birinci ayetinde şul Біз түшүрдік Құранды, қадір түндө дегендегі, қадір түндөгү түшүрдік дегенде мақсат қадір түндө Құран түшіп баштаған. Бұға дағы себеби мына ушул бірінші сүрөдө бұл сүренің бірінші аятында деп айтты андан шықарып, суратул духан духан деген сүре бар Құранда. Шол духан сүресінде дагы аяттар келет

берекелүү түндү түшүрдүк дейді. Карам ошондо берекелүү лейлатин мубарака дейт берекелүү түн деп мында да ушул кадыр түндү айтып атат фиха юфраку кулу амрин хаким садакалла мында дагы бул түндө ушундай кудайдан болгон бир буйрук баардык иш чечилип ачылат деп атат Бер жерде азыр бир сонун маанилер келет аларга токтолобуз анан куранда ушул рамазан айычы өзү рамазан айы бұл, шаһру рамадан дейміз шаһр деп араб тілінде ай деген сөзді. шаһру рамадан десе рамазан айы дегени шахр рамаданды рамазан айын құранда өзі. Бұл, шахрул құран деп айтышады Құран айы деп қояды да себеби бакара сүрөсүндө аят бар السادس وخمسة بقرنا شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم شهر رمضان الذي رمضان أي أنزل فيه القرآن بليه ده قرآن تشرل هدى للناس adam درجة تزج قرآن анан жаман жакшыны ажыратууда түз жолду тандоодо чыныгы далилдер катары биз куранды түшүрдүк курандын ичинде ошондой силерге жакшы жаманды ажырата турган туура жолду таба турган далилдер бар баяндар бар демек жалпысынан ушул рамазан айында пайгамбарыбызга куран түшүрүлгөндүгү айтылат анан аны тактап тактап сүрөлөрдө улам улам сүрөлөрдө тактап

Ана шул сүрәдә әйтә: "Без Куранны өзебезнең кулыбыз булган Мухаммад алейхиссалату вассаламга төшүрдек. Бу Фурқан көне төшүрдек" дип әйтә. Бу Фурқан көне топ бер менән җолыккан төн булышы дип әйтә, күн булышы дип әйтә. Ана шул аятта тәфсирлегендә бу ике топ дип кайсын әйтә барат дисә, бу ердә булган көн, топ җолыккан көн, бу ислам тарихында пайгамбарыбызда бадыр соғышында болған. бадыр согушундагы екі топтың жолугушуусун айтып атат Бұл бадыр соғышы қачам болған десеңіз. рамазан айында 17 жетинчи күні болған. рамазан айының 17 жетинчи күнінде болған. тарыхта ушундай айтады. анан дағы ушул яумул фурқан деп бадыр күнін тарихта ушинтип яма бадр яумул фурқан деп бадр күні бұл фурқан күні. себеп дегенде ошол күні фурқан деген мындай ажыратуучу деген маанини берет да менен қараны ажыратқан, чындық менен жалғанды ажыратқан күн дейді. бадр күні ошондой болгон чыныгы мусулмандар менен ал жерде капырлардын ортосунда ошол дин үчүн согуш болып, анан динин сактап калып мусулмандар жеңип алып анан дин карманып калган ушул бадыр согушу рамазандын он күнінде күнүндө болуп Ямул яулфуркан деп атады. Қысқасы, бұл аяттарды айтқанымдың себеби Құранда, ушундай бір нече аяттарда Құран өзү рамазан айында түшүрүлгөндүгүн айтат Қавар берет аны да тактап мына бүгүнкү биздин мына ал лейлатул кадр суратул кадырга келсек ал шо кадыр түн күнү түшүрүлүп баштағандығын айтып атат ошон үчүн бул орозо айы куран айы эгер сиз куран окуганды билген болсоңуз шу орозодо да эң көп кылган рамазан айында эң көп кылган ишиңиз ушул болсун куран окуу болсун окуй алгандардын иши ошол болсун окуй албагандар болса, оқыған аракет қылса, дуа қылса, құдайдан жалынып жалбарып сұраса, қолынан емне іш келсе жақшылық. Бұл рамазанда қылына тұрған ішті. да рамазанда әрбір бір жақшылық есе болып болуп есе эсе бір қылған кылган жакшылыгыңыз анан бұл мыну кадыр тұш болып қалсаңыз, анда құдайдың бергені азыр эми ушул кадыр түндүн зарылы мәнісі эмне тоқталауыз. токтолобуз бул бұға буга дагы биз айтып келгенбиз ар бир сүрөнүн кээ бир аяттардын өзін бір бир себеби болот нұз ол деп коебуз аят менен сүрөлөрдүн түшкөндө бір себепке байланышып түшкөндөрү көп да анан шол туурасында хадистер бар пайгамбарыбыздын көргөнүн пайгамбарыбыздан укканын сахабалар айтып

ونزول الصورة هي بسبب ما ساءه من حكم بني أمية الذي دام ألف شهر ولكنه حديث غريب ومنكر جدا بيردا صورة قدر تشو سبب تيرتور اسند برنشا حديث تيربارك الله رنا كشتو حديث تيربار أنا أنا نمدو أنا كشتو مس بيع تغه حديث وشندو حديث تردم بري جاكش بكم حادث وأخرج ابن أبي حاتم والواحدي عن مجاهد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر رجلا من بني إسرائيل لبس السلاح في سبيل الله ألف شهر فعجب المسلمون من ذلك فأنزل الله استغفر الله إن أنزلناه في ليلة القدر التي لبس ذلك الرجل السلاح فيها في سبيل الله имам аби Хатим айтат уахиди риваят кылат имам мужахидтен риуаят кылып айтышып атат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бани исраилде өткөн бир адам болгон экен ал киши курал асынып чыгып алып анан кудай жолунда миң ай согуш кылыптыр кудай үчүн ыйман үчүн дин сакташ үчүн демек миң ай согуш кылган экен Анышыл соғышта тұқты ой, әлісілсеніз, ай деген сөз бізде 1 жылда 12 ай бар. Бұл мін ай деген 83 жыл 4 ай болады көн. 83 жыл 4 ай. Бұл адам тұқты ол бостон 83 жыл 4 ай бойы Құдай жолында жүрген. Аран үшіну пайғым бару сахабылар айтып әргенгісті сахабылар таң қалдыр и ә, бул адамдын кылган ишин жанда биздики эч мескенді. Біз экен да биз кудай үчүн деп көп еш иш кылбаппыз ибадатыбыз деле башкабыз деле деп өздөрүнүн кылган ибадатын бул адамдын кылган ишинин жанында эч нерсе санабай биздики эчтеке экен деп калышкан анан ошондо алла таала мына монгу сүрөнү атат дейт биз түшүрдүк куранды қадыр түндө билесиңби бул бі, кадыр түн эмне бул кадыр түндүн оорду қаншалық экендигин кадыр түн деген эмне экендигин не нәрсе нерсе билдире бі? де, алат деп алла таала бұл кадыр түн деген ушундай миң айдан артық деп атат сүрөдө анан ушундо қайсы миң айды айтып атат алла таала бул жерде десе ошол жаңағы пайғамбарымыз сахабаларға айтып берген миң ай бою тынбай тынчыбай кудай жолуна деп құралын көтеріп кудай үшін деп соғыс қылған адамдын соуы ошол миң ай ошонунукунан кунандагы жакшы болгон силерге бир түндү кудайым түшүрүп берди деди да анан ошундо сахабалар и ошол миң айдан да кадыр түн болбогон бирок жана миң ай дегенде азыр бизде бир жылдын ичинде он эки айдын ичинде бир кадыр түн бар да бирок жанагы биз айтып аткан ошол миң айдын ичинде эч биринде кадыр түн болбогон миң айды айтып атат ушу кадыр түнү болбогон миң айга караганда Рамазан айындағы бір түн қадыр түн жақшырағы. Бұл Құранда мұны ұшын айтты. Емі ұшының өзі ділі, еш ар жақ бер жаққа сөзді бұрмалавастан, башқа қылбастан жөнлі Құдайым Құранда «Лейлат ол қадри қайрон мен әлфі шағыр» деп айтты. Қадыр түн мен айдан артық жақшырақ деп айтты. Емі мұны қандай дейміз? Жөнлі мұндай түзіме түз біз қауыл алғанда демек қадір түн ушунчалык екен да бир түн болбосо рамазандын ішіндегі ушул қадір түн деген түн бар экен дагы ай кадыр түні болбогон миң айдан дағы 83 жыл 4 айдан артық болып кеткен бір түн болот экен анан дағы дагы токтолобуз буюрса кейде ұш, артық дегенде несі артық, ошол өзі артық артық түн өзү артық дегенде анын бізге мінет ешесі бар десе аалымдар айтады, ошол түндүн жөн эле өзү эмес ошол түндөгү кылынган жакшылык артык дейт Ошол түндөгү кылынган ибадат мисалы ошол түндөгү кылынган жакшылык жанагы миң ай бою кылынган жакшылыктан дагы артык болот экен анан ошого карап бул сөз көп аудан кудай кааласа муну дагы башка сабактарда дагы айтарбыз азыр аз, -аз негизи зарыл зарыл нерселерине токтолобуз أخرج ابن جرير عن مجاهد قال: كان في بني إسرائيل رجل يقوم الليل حتى يصبح بر بني إسرائيل لك شو غوني كنديت؟ تنو منين؟ تنو منين اختو غستان؟ تاط خان غشين يبرت ثم يجاهد العدو بالنهار حتى يمسي أ كندوز بل ستشغالب؟ كندوز كيتش كيتشين؟ شو كيتش كيركين غشين؟ جنان تب؟ قداي دونتش ماندر منين؟ صور Uşundanın fa zalika alf -e şehr. Uşul işte bu min ay Demek gündüzü tek kana ibadet menen. İbadet de uşul Kuday yolunda canan tip uruş kılıp dağı. Tündüzü, tündüzü, tündüzü ibadet menen bolot da. Gündüzü canağınday kuralın götürüp çıkıp boldu. 83 yıl 4 ay Мен ай бойы шулайшты кылат экен да. Кырызыңыз эмне деген күч керек? Адам бізде бір күн иштеп койсо, 2-3 күн жетет эсалып. Бул токтолбостон мен ай ушундай кылган экен дагы, анан ошондон муну аятту Фаэнзаллаху таала Лейлатул кадри хейрун мин 1000 шаҳр амля хазалик аржул дайт. Демек, муну кадир түнүндө кылган ибадат, шол жанагы адамдын мен айдагы намаз күндүз жана андай кудай жолунда ошонун миң айлыгынан дагы ушул кадыр түндөгү ибадат жакшыраак деп атат демек бул аятта биринчи аятта стазубилла инна анзалнаху фи лайлатил кадр алла таала айтып инна дегени биз дегени алла таала өзүн айтып атат түшүрдүк биз деп атат куранды кадыр түндө түшүрдүк бул биринчи аяттын сырткы мааниси ушундай биз түшүрдүк куранды қадыр түндө курандын түшүп башталышы рамазан айынын кадыр түнүндө болуптур бул түндү биз эмне деп айтат экенбиз кадырлуу түн берекелүү түн мына ушул эки сөздү куранда өзү айтып атат Allah Teala Leyletul Kadr anan Leyletu Mubaraka deydi. Leyletul Kadr Kadr tün anan berekeli Ramazan ayında kadırlı tündü tüşürülüptür. Ananın şunu demek düşürülüp, baştaşı, baştalışı Kur'an'dan kadır tünde olsa ananın nar 23 yıl aralığından bu toluktadır. Kur'an düşürülgün. ثم أتممنا إنزاله بعد ذلك منجما في ثلاث وعشرين سنة بحسب الحاجة وما تقتضيه الوقايع والحوادث تبيانا للحكم الإلهي فيها دميق نرى دن نرغسي جير ما بويدت الله تعالى قرآن دو تشرغن مختاج кудайдын өкүмү кандай экендигин баяндап 23 жыл бою пайгамбарыбызга демек куран түшүп анан бүтүрүлгөн андан кийин экинчи аятта экинчи аятта алла таала эмне дейтмындан мурунку сүрөлөрдө да биз айтканбыз ушул жерде алла таала бир мындай суроолуу сөз ә, менен суроолуу сүйлөм менен пайгамбарыбызга кайрылат да

кулак төшөп калат да демек бужерде бір зарыл нерсе болуп атат біз дағы дагы бір бир зарылдығын білдіргенде билдиргенде ғой го суроолуу білесің билесиңби бі ал қандай адам ал екенін білесің билесиңби сен дейбиз кудду ушул сыяктуу аллах қадр бұл қадір түн дегені, деген эмне экендигин сага не нерсе білдіре алады не нерсе хабар бере алады қайдан білесің сен өзү ал нәрсені немене деген білесің бе бұл қадір түні немене екен деген деп жатадыүшінші аят алла тағала өзі жауап беріп жатады лейлатул қадр қадір түн бұл хайрун жақшы артығырақ жақшырақ мин әлфи шахрин мең айданды. да әлф айтады шахр ай мең айдан жақшырақ деп айтты эми бул айда бір бир жагы деген сөздің бір мааниси араб тилинде бір нерсени тагдырлап өлчөп бычууну дагы қадыр деп айтады. мисалы мына деген сөз деп биз тагдыр дейбиз го тагдыр кадимки адамдын тагдыры менин тагдырым кудайдын колунда дейбиз го ушундагы тагдыр сөзү дагы түбү араб сөзү тагдыр деген бұл бір нәрсені чектеп өлшеп бычып ченеп ашық кеме жоқ қылып болчу нәрсені тақтап дайындап коюуну тагдыр дейді. алла таладағы бұл бул ааламда адам баласынын жашоосун ар кимибиздин жекече жашообузду бул дүйнөдөгү болгон нерсенин баарысынын тагдырын кудайым жазып койгон чектеп койгон бычып койгон өлчөп койгон кудайдын тагдырында жазылгандай болот Бұл мұнығы қадырдың бір мааниси ошондой өте урматтуу сыйлуу кадырлуу барықту, касиеттүү деген маанини берсе Екінші мааниси тағдыр, іштерді иштерди Тағдыр тагдыр береді. демек бұл түн тағдыр түні деп да де Қызық, әйімне үшін бұл түнді тағдыр түні деп айтады. себеп ұшыл түні түнү жылдық қадыр түн гүні, кадыр бір жылдық бұл бул белгіленіп білініп билинип моно периштелерге атайын бірінші асманда периштелер болады екен ошолорго айтылып билдирилип ашық қылынған бір жылдық тагдыр болады екен адағы дагы жана духан сүресінде кейін кызыксаңыздар қарап көрсеңіздер болып, курандын дұхан дагы тавсирлери болсо духан сүрөсүнүн төртүнчү аятында ушул түндө чечилет ажыратылып бөлүнүп такталат дейт барды кудайдан болгон бир иштер тагдыр иши ушул түндө дагы ажыратып билинип чечилет дейт <coughs> бул түн

Peygamber uzman da edip ayıttı deyip. Qadu jaaakum şehru ramadana. ramazan ayı kirp geldi. Şehrun mubarakun. Berekeli uay. İftaradallahu alaykum siyamahu. Bu aydın oruz Allah talı sılerge parız kıldı. Tufettahu fiyhi abwabul jenna. Beyiş eşikleri bulayda açılattı. وتغلق فيه أبواب الجحيم تَزَغَشِكْتَرِي كتري جولت بلايدا وتغل فيه الشياطين شيطان در كشندلت فيه ليلة بل رمزان دا بر خير من ألف شهر من أيضا أرتق من حرم خيرها فقد حرمه

Иман келтіріп алла тааладан сооп үмүт кылып ушул кадыр түндө ибадат кылса ага чейинки болған бүтн күнөөлөрү кечирилет деп айтты бул үч аятка тиешелүү ушундай тафсир болду жалпысынан эми төртүнчү аят өзү беш эле аят болчу төртүнчү аятта мындай айтылат биллах تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. صدق الله العظيم. تنزل الملائكة والروح تشتت. الملائكة بيرشتلر. تنزلوا دايما تشتت. الملائكة بيرشتلر والروح روح تغتشتت. بيرشتلر تشت أنا روح تشد فيها شو القدر تند بإذن ربهم. Алланын, Роббуларынын буйругу менен тишыд, изни менен тишыд, урухсаты минин тишыд, буйругу менен мин кулли амр, бардык ішти, Роббусынан болған бір буйрухтар бір шонал тишыд, дива ітті. Демек, периштелер, муно рух деген бұл Джабрайл алейхис салам дейд. Рух деп ширді, тенэззалу л мэлайкету вар рух дегенде жибрайил алейхисаламды айтып атат дейді. түшөт жабраил алейхисалам да түшөт асмандан жерге түшөт Құдайдан болған буйруктар менен түшөт ошол түндө қандай болған болған болсо құдайым ошол түндө қадыр түнгүнү келечекке нары көстей, келеркі қадыр түнгі чейин бір жылдық қандай тағдырларды буйруган болсо ошол нерсе менен түшөт деп атат Söyleniyor ki: "Birisi, Allah'ın kendisine verdiği bir sözü, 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 Allah'ın kendisine verdiği bir Demek ki tüm bir Leylatul Bara'a degen bir Leylatul Qadr. Bu bunu bizde Leylatul Qadr. Leylatul Bara'a turasında da bir dakika kılavuz buyursa. Demek Leylatul Bara'a'da de, Allah Teala tağdırdı. Qadr tüm günü Leylatul Qadr'da şunu bardağın eylerine taratat dep koydu. Tapşırat dep. Bu perişteler cerbetine tüşkün Cebrail Aleyhisselam koşulup. Emne kılat bular? Nige tüşüt deseniz?

біз өзі түшпөйбүз түшсөк бір ғана кудайдын буйругу менен түшөбүз дейт периштелердин ар бир иши кудайдын жөн буйруксуз іш қылбайды бізге окшош емес рух деген жабраил алейхисалам деп айттық. эмне үчүн берде периштелер дагы түшөт анан жибрайил дагы түшөт деп периштелерди айтып қайта жабраил алейхисаламды өзүнчө дагы айтып атат жөн эле периштелер түшөт деп қойса деле болбойт беле жабрайил деле периште да а анан периштелер дагы түшөт анан деп айтып атат десе бул жабраил алейхисаламдын периштелердин арасында кадыры баркы болгондугу үчүн өзгөчө бизде деле мына адамдар келди раиста келді, адамдар келди президент келді, деп адамдардан өзүнчө бөлүп жанандай бир кадырлуубу барқы же бир жакшы адамдарды өзгөчөлөп ошентип айтабыз себеп дегенде алардын өзгөчө бир кадыры болгондугу үчүн бу жерде рух периштелер да түшөт анан рух да түшөт дегени жабрайил алейхисаламдын ошентип кадыры болгондугу үчүн анан ушул периштелердин эми бул түндө кадыр түндө түшкөндө эмнелер менен түшөт экен кандай нерселер менен түшөт болду экен кудайдан эмне буйрук болду экен деген кызыгышыңыз мүмкүн бул туурасында дагы ушинтип хадистерде баяндалат

ал периштелер асманда андай ибараттын түрін көрген эмес дейт жер бетінде ушундай көп түрлүү ибараттар болот ошолорду көрүшөт анан жанагынтип күнөөкөр адамдардын он топ ыйлаганын угат дейді. бул күнөөкөр пенделер өзүнүн күнөөсүн эстеп кудайга он топ ыйлаганы аллага ушунчалык жагымдуу болот экен жаңағы жөн эле мындай алланы мақтап таспи айтып отырғандарға қарағанда күнөөкөр пенде күнөөсүн істеп аллаға кешірім сұрап ыйлаганы жағымдырақ болады екен да анан ушундобуларайт келгиле сілер алар периштелер да жөн турбастан алар дайыма құдайдың баяғы ибаратында таспи айтышат да анан периштелер бір бірін айтат дейді келгиле мына біздің таспибизге қарағанда дагы құдайға жагымдуу болған үнді уккуңар келеу мына келгиле угабыз деп қазір түн күнү күнөөсүн эстеп ыйлап құдайдан кешірім сұрап аткан адамдын үнін ұғып біздің таспибизге қарағанда дагы бұл құдайға жагымдуу дейді екен да анан дагы Бұл түнде өзі мындай ибадаттың бір өзгөчө нерсеси болот окшойт башка түндөрдө башка күндөрдө болбогон ушу кадыр түндө кылынган ибадаттын бир өзгөчө башка өзгөчөлүгү бир касиети болот окшойт ошон үчүн периштелер түшүп таң кала турган периштелер ошону көрөлү деп кызыгып ушунчалык сооптун көптүгүнөн кылынган ибадаттын периштелер кызыгып түшөт экен да көргүсү келип кудайым периштелерге ошону көрсөтүш үчүн түшүрөт анан периштелердин өздөрүнө дагы ошол түндө көп жакшылык болот экен да аларга дагы алардын дагы периштелердин өзүнүн дагы сообу болот дейт аларга дагы көбөйөт экен ушул кадыр түн күнү жер бетине түшүп жанагы момун мусулман адамдардын ибадатын көрүп аларга дагы пайдасы болот экен Anan akırkı beşinci ayatı Selamun hiye hatta matula'il fecir. Bu da gönü selamun hiye, bana hoş tün. dün. Selam deyin, salamat bulut deyit. Tınç bulut, aman bulut bul. Selam deyin sözü, salamatlık deyin söz, bu Arap sözü ne gizetiyor. Selamun buluşu salamatlık bulut, cahşılık bulut. Kur'an tüşkündük üçün, perişteler tüşkündük üçün, бул бир тынчтык түн болот саламат түн болот тынчтык түн болот амандык түнү болот жакшылык түнү болот береке түнү болот жамандык болбогон түн болот бул ушул күн баткандан баштап күн баткандан баштап таң атканга чейин ушул түн түндүн чегин сурасаңыз күн баткандан баштап нары таң атканга чейин ошол аралык түн болот ...manuşol tün, şunday salamat tün, amandıktın tünü, berekenin tünü, cakşılıktın tünü, Kur'an'dın koran, tüşkün tün, baştalıp perişteler tüşkün tün, şunday bir cakşılığı var. Cemandığı yok. Uşul cakşılık menen bereke... хайры баракат түшө берет түшө берет түшө берет периштелер түшө берет құдайдың рахматын алып келіп түшө берет түшө берет жамаат жамаат топ топ болып түшө береді таң атқанша түшіп тынбай түшөт экен периштелер таң атқанша бұл түн ушундай саламаттыктын амандыктын тынчтыктын берекенің жақсылықтың түнү болады бірок ошол нерсе ыймандууларга а беркиндей имансыз адамдар үчүн каапыр адамдар үчүн дін менен иши жок кудай менен башы оорубагандар үчүн алар бір түн болады. қарасаңыз Құдайдың кудуретин бірақ момун мұсылмандар үшін, периштелер үшін, бұл бір жылда бір болатырған эле түн периштелер таң қалып жанагындай болатырған турган түн бұл түнү сөзсіз демек жанагынтип периштелерге жага турган үн бар қадір түнде бір я алла менің кетірген қата кемшілігім мойныма алам пендемін пендешілік қылдым құдайым мен пендешілігімді өзің кешір деп бір жақшы ыклас менен тооба кылуу сөзсүз ар бир мусулманда болуш керек қолыңыздан келеуі жалғыз қалып біраз болса болсо аллаға жалынып жалбарыңыз қолыңыздан келеби ыйлаңыз Шол үнүңүздү зар ақшап илаған үніңізді периштелер топтолып келіп қызығып көрсін, дуа қылсын күнөөңүз кешірілсін Мен тун шундай саламаттыктын түнү, амандыктын түнү, тынчтыктын түнү, берекенин түнү, жакшылыктын түнү. Шул хатта матлаил фажр дегени фажр таң. Матла атышы, таңдын атышына чейин шундай саламат түн болуп турат дейт. Демек, бул жалпы азыркы ошол 5 аят шундай мааниси. Бул аяттардан биз өзүбүзгө кандай мындай бир натыйжа жыйынтык, негізгі маанилери не болды біз білдік жоғарыда айтылғанына қарағанда рамазан айында құрандың түшуші башталышы о баяғы пайгамбарыбызга хира үңкүрүндө келіп курандын түшкөндө ошол ай рамазан айы болған ошол айдын ішінде дагы пайгамбарыбызга түшкөн түнде бұл қадыр түн болгон екен кадыр түн күні құран түшіріліп баштаган екен ошоны білдік бұл аятта ушундай баяндап атат анан бұл бул кадыр түн екі мааниси бар экен бири өтө кадырлуу барктуу урматтуу сыйлуу шарапаттуу касиеттүү түн экинчиси өкүм тагдыр тагдыр түнү деген дагы маанини берет экен ушул түндө алла таала бир жылдык тагдырды өлчөп анан адамдарга периштелерге кабар берип билдирет экен периштелерге кабарберип Misal üçün tüp ölüm turasında, acal, rızkı turasında, bundan başkalarının vardı şu bir yıldık, şu kündü belgeleni oran kavar veriletken de. Kadim ki biz çok çok periştelerin adlarını tanıyoruz. İsrafil, Mikail, Cebrail, Azrail degen. Şu periştelerin çoğun doruna uşularga bayağı işlerin kimisinin işin davuştap, dayındap Қадыр түн күнү келерки чейін чейин мына монагул нерселерди кыласыңар силерге деп берілеткенді. Арам да демек бір жылдык биздин тагдырыбыздан кабардар болот бұл периштелер ушул нерсени билдик андан тышкары дагы кадыр дө, кадыр түндө кылынган ар бир жакшы амалдар бул жанагынтип миң ай ичинде кадыр түнү жок миң айдағы кылынган жакшылыктан дагы жакшыраак болот экен демек бул кадыр түн ушу күтүп жүрүп издеп жүрүп жакшы кыла турган түн да көп жакшылык бөлүнөт экен бул түндө башка бир миң айда болбогондой жакшылык миң айда болбогондой сооп миң айда болбогондой берекет ошон үчүн эгер бул кадыр түндө дагы ар бир жакшылыктын түрүн кылып калганга аракет кылсаңыз болот экен Мысалы, садақаны дагы атайын ушу қадыр түндү ұмытпай бір садақа қылып қалыш керек Алымдар айтат ошол садақа, қадыр түн күні садақа, сіз сиз жанатып сексен жыл бойы тынбай қылған садақаңыздан да жақшырақ болады, дейді. Қадыр түн күні намаз оқып қалыңыз ал ошондой болады. Қадыр түн күні біреуге жардам беріп қалыңыз, қадыр түн күні біреудің көңілін алып қалыңыз, көңілін көтеріңіз кадыр түн деп бирөөгө келсе мейли күндізі болса деле жардам беріп чай баяғы эми орозонун учуру болот го бирок сиз түндө ооз жабыргабы тамак аш бир ким бир киши болсо дагы да мисалы же бир ач адамдарга колунда жокторго алып барып бересизби ооз жаып койгула деп же эртеси күнү ооз ачып койгула деп иши кылып ушул түндө эмне жакшылык кыла аласыз атайын издеп кылсаңыз болот экен да Бұл түнде қылынған жақшылық, ибадат қадір түні жоқ демек жанагынтип миң айданн жақшырақ болуп атпайбы ба? дагы периштелер түшөт бұл бул түнү асмандагы периштелер жердегі периштелер емес атайын ушу асманда жерге ағын, башқа учурда түшпейді бир ушу кадыр түнде ғана түше тұрған периштелер бар жети қабат асмандан у периште баягы бейиште болған периштелер болады. сыдрату мунтахада болған периштелер болады. түшөт жерге түшет бары. анан не эмне десеңіз десеңиз хадистерде келет бул ыймандуулар дуа қылғанда жанагынтип кечирим сұрайбы, мне жакшылык сурайбы дуба кылганда ошол дубаларына периштелер түшөт амийин дейт экен тегеректеп периштелер бұл Қылған дуасының бардығына амиин дейді. таң атқанша шындай. таң атқандан периштелер көтеріліп кетеді Бұлардың бардығы Құдайдың буйругу мен деп айттық. алла таала тагдырлаган иштерди алып түшөт деп айттық. Келер ке жылға чейін. андан шықары, ушул түн кадыр түнү амандыктын саламаттыктын тынчтыктын берекенин жақшылықтың түні деп айттық. Бұл береке жақшылық, амандық, тынчтык алладан болған жақшылық, береке амандық, тынчтыкты айтып Бұл бұл Құдайын құдайым бір нәрсені тағдырласа жакшылыкты ғана деп атат демек бұл түнде ұшыншалық саламаттық болот экен Құдайдан саламаттықты саламаттыкты алладан жалынып жалбарып барып, да дене боюңуздун ден соолугуңуздун ол бала дегерек туған тууган кемге қалысаңыз. кааласаңыз бирок ушул ушул алла таала тек қана жақшылықтарды ғана тағдырлап қойыткен, ұшыл түндің түндүн жамандық жамандық нерсе болбойт дейді ыймандуу адамдарға. Бұл ушундай саламаттықтың түні болады. Иманду аял болу, еркек болу, шайтан бұл түнді өті қату момын мұсылмандарға тәсір бер албайдыкен. Лейлетун сәлиметун. Шындай саламат. Емнеден? Лай естатиғу шайтану ән яғмәлі фиха суан вәлі әзән. Бұл түнді шайтан еш бір бір өгі ұза бере тұрғандай жамандық қыл мындай суроо мүмкін мүмкүн сурабаса дағы бұл суроо біреуде болса біреуде шығады біз жана айттық қой башында пайғамбарымыз айтты рамазан айында шайтандар кишенделет деді ғой анан қадір түнүндө шайтандар зиян бере албайды. шайтан улам алымдар айтышат баягы хадистерге карасак шайтандардын эч бирөөсү калбай баардыгы кишенделип калбайт шайтандардың арасында дагы жанагы мойын сунбаган өте кутурган ашыкча ошондой шайтандардын арасында ошондойлор болот экен ошолор кишенделет бирок баардыгы эле ушу шайтан атпайдын жин атпайдын баардыгы эле кишенделип калбайт ошон үчүн баягы чектен чыккандары ошонтип кишенделип калат экен алар зыян бере албай калат экен кадыр түндө дагы ошондой шайтан эч бирөөгө ыза бере албай бирөөдү азгыра албай бирөөгө жанагындай бир жамандыкка чакыра албай калат экен да демек бул түн башынан баштап эле ушу күн баткандан баштап таң атқанға чейин толугу менен эле бир жакшылык түн болуп атат жамандык болбогон түн таң атканча ушундай бул түн демек жалаң ғана жакшылыктарды берекет ә, амандықты, тынчтыкты саламаттыкты қамтыған гана түн болуп эсептелет экен да анан пайғамбарымыздан хадис бар бұларға да токтолобуз Қадыр түн емі қайсыл түн канчанчы түні. Бізге ұшындай белгілі болып тарап кеткен бииз 27 жетинчи ғана түнді кадыр түн деп тосып, ошол ғана түнді бир түнді түндү қойып, қойып башқа күндө оқтай берген адат болып қалған Негізі? Бұл түн өзі жашыруын түн Бұл жыйырма жетиси ешкім ант ішіп, қасам ішіп, печаттап айта Бо албайт болду ушул эле түн жыйырма жетиси эле кадыр түн болот да башка түн кадыр түн эмес дей албайт бирок жоктон көрү жогору жок дегенде ушул жыйырма жетиси кадыр түн болуп калар бекен деп көбүрөөк үмүт ушуга байлап анан кадыр түн деп жыйырма жетисин тосот көпчүлүк болбосо өзү акыркы он күндүктө пайгамбарыбыз айтат хадисте келет лейлатул кадр фил ашри بل أخرق وانقن دكتن إشن من قامهن ابتغاء حسبتهن فإن الله يغفر له ما تقدم من زنبه وما تأخره وشل أخرق وانقن دكتو كم إبادت من نتكوت رنبل الله دان وشل تندن الله مرن وهي ليلة ويترين Anandağı ışı akırkı 10 gündük dördü, tak gündürdü deydi. deyip. Akırkı 10 gündük tegende biz 21 inen baştap narcaqa esip deyimiz de. Orozonun 21 günü akırkı 10 gündük birinci takkünü günü de. Orozonun 21 inci günü, 23 inci günü, 25 inci günü, 27 inci günü, 29 inci günü. Anandağı 30 inci gün bulup kalsa yürü yani 30 inci gündün de tünün koşu ошентип кадыр түндү акыркы он күндүктө издеш керек эгер колуңуздан келсе мына ушу атайын даярданып акыркы он күндүктө белди байлап ар тақ так күндөрүндө пайгамбарыбыздын хадисинде айткан экен деп ар бир так күнү кадыр түн кылып ибадат кылып аллага жалынып жалбарып күнөөңүздүн кечирилишин сурап ушу берекет түнү амандык түнү саламаттык түнү жакшылык түнү деп ибадат қылсаңыз орозонун берекесі болот иншалла сіз қадір түнгө туш болосуз бирөөсүнө болбосо бирөөсүнө көбүрөөк уламалардын көбүрөөк эми бұл біз айттық атайын бір күнді ешкім мындай кесе айта албайт мынау ушул қадір түн деп бірақ көпчүлүк аалымдардын тоқталған пікірі ушул жыйырма жетисине тоқталады Әр бір жылдың рамазан айының 27-ші түні ушул қадір түн болып қалу көбірек ықтималы бар анан бұға далил болғандағы хадистер дагы бар мынабу аяттың өзінің дағы ушундай маанилерди чыгарышат ошон бұл жалпы қадір түн сүресі турасында шундай кадыр түндүн өзүнүн бул жөнүндө дагы сөз кылабыз кудай буюрса көпчүлүгү демек жыйырма жетинчи түн дедик бирок жыйырма биринчи түндөн баштап так күндөрдү тосо берсеңиз болот кадыр түндүнн белгилери болот экен хадистен баштап аалымдардын ар кимисинин башынан өткөн сөздөрү окуялары бар пайгамбарыбыздын хадисинде келген ушол бул кадыр түн өтүп анан эртеси таң атып күн чыгат го ошол күн чыкканда күн еме күн чыгып аткан кезде ушундай күндүн бир өтө күчтүү нуру болбойт дейт карасаңыз адаттагыдай болбой күн аудан чачырап сиздин өтө көзүңүздү уялтып катуу нурлуу болып чыкпайт дейт анан дагы абасы дагы ошондой мындай өтө ысык эмес же мындай өтө суук эмес салкын орто аба болот дейт анан күн дагы мындай өтө чайкайып жанагынтип көзүңүздү уялтпай мындай бир аз кызыл ә, сыяктуу өтө эле жанагындай жаркыраган аппак болуп чыкпай чыгат ә, экен да Өп, пайғамбарымыз айтқан мага ушундай қадір түн кайсыл құдайым кудайым көрсөттү мен аны кайта есімен шығарылды деген бір көрсетіп қайта есімен шығарылды бул құдайдың буйругу болгон ушуну силер акыркы он күндүктүн түндөрүндөй издегиле деген да өте ысық болбойт суық болбойт бол бол, өте ашық болбойт өте баяғындай таза бүркөлүп қалған күн болбойды. Бол. Ә... ай болып жаңырып кичине болушу да мүмкін шайтандар бул түндө чыга албайт таңы өтө жарык болбойт деп пайгамбарыбыз хадисинд айткан анан бирде бір бир хадисте пайгамбарыбыз ушул қадыр түндү айтайын мынчанчы күн деп айтайын деп сахабаларга кабар берейин деп чыгып келатса астынан эки киши чыгып бири бири менен талашып урушуп калган экен пайгамбарыбыз ошолорду көргөндө көр анан баягы айтайын деген нерсеси чыгып кеткен болду ошо қайсыл кайсыл түн кайсыл күн экендиги айтылбай калган экен эми бұл кадыр түн шариятта ар бир нерсе бекер болбойт кадыр түн эмне үчүн ушул жашыруун болуп қызық. кызык аалымдар бул шариятыбызда көп нәрсе жашыруун анан ошол жашыруун болгонун бір бир топ сырлары хикматы бар биз үчүн чоң пайдалары бар кадыр түн эмнеге жашыруун болуп калган мунун эмне сыры бар десе қадір кадыр түндүн жашыруун болгондо адамдын өлөр күнү да болғанда болгондой эле биздин өлөр күнүбүз белгисиз де. ар бир адам өзүнүн өлөр күнүн билсе ар кимдин жашооу башкача болуп калат эч кимибиз өлөр күнүбүздү билбейбиз ошон үчүн аны үмүт менен жашай беребиз өлөр күнүн билип алганда көп адамдар үмүтүн үзүп өлөр күнүн так билип ала турган болсо же бирөөлөр таза ашыкча кетип ошого карап башкача болуп кетет да кудайдын сыры бар экен жашырып койду бирөө чуркап жүрүп билинбей бирөө узун өмүр жашайт бирөө жаш кетет экен бирөө кары кетет экен бул кудайдын сыры бар экен кыямат күн да жашыруун эмне үчүн себеби биз өлөр күндү билбейбиз кыямат күндү билбейбиз эптеп издеп аракет кылып ошол күндөрдө бир кыямат күн качан болуп кетерин билбегенден кийин кой қүй кыяматка чейин деп қайсы учурда болып кетишин билбейбиз өлүп калышымн кайсы күнү экенин билбеймин кой аракет кылайын деп баардыгыбыз кудайга таати ибадатка кызыгып анан амал кылабыз да кичине аракет кылып күч жумшайбыз жалкоолонбостон кой эртең өлүп калсам калбасын кудай деп калайын акыретим үчүн иштеп калайын деп анан адамдар соопчулук кылат орозо кармайт жакшылык кылат жалкоолонбойт башка бирөөгө да таянбайт сүйөнбөйт қой, эртең қияматта мени сен куткарат белең өзүмдүн ишимди өзім кылам қой өз намазымды өзүм окуйюн деп анан адамдар ушуга аракет кылып калат шариятыбыз ушундай көп жашырылған нерселер бар билбейбиз жұма күндөгү дуалы кабыл болшу, кайсы саат экенин билбейбиз иши жұма күні күнү кечке чейин аракет кылып кудайдан дуба кылып сурай беребиз пенде ушул кадыр түндү дагы издегенде ошондой жашыруун деп жанағындай бул кадыр түн болуп калышы мүмкүн деген акыркы он күндүктүн так күндөрүн издеп жыйырма биринде 25 жыйырма үчүндө дагы жыйырма дағы, дагы жыйырма жетисинде дагы жыйырма тогузунда дағы отузунчу күнінде дагы түнүн ушинтип тосып ибадат менен өткөрүп кудайдан жалбарып жалынып кичине мээнет қылып, сооп тауып қалайын деп ал күнді ошентип алла таала періштелеріне сыймықтанып періштелерге айтып мақтана тұрған күн екен ушундай кадыр түн ушундай башкача бір артықшылығы бар миң айдандағы артық болған болгон түн екен кудайым жакшылыгын берсін бұл түндүн берекесинен бизди кур алла таала менен бізге берип атат периштелер түшіп атат демек әркім өз үлішін алып қолынан келген үшін қылып, кадыр түнді іздеп рамазанды аманат біліп убактылуу өтүп кетчү нерсе экенин сезип ушул күндөрдө колунан келген жакшылыгын кылып куранын окуп башка дагы иштерин кылып калса жакшы болот кудайым баарыбыздын тилек ниетибизди кабыл кылсын орозолор кабыл болсун жалпы кадыр сүрөсү туурасында ушундай аллахым баарыбызга пайдалуу болсын ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух